Туугандар, мына ушуну Ош шаарында жаңылык десек болот. Өзүңүздөр билгендей эле, караңыздар. Суусундуктардын магазини ачылды. Бул жерде дүң жана чекене баада сатылат экен, туугандар. Бул өтө сонун, баягы магазин иштеткен туугандар. Карап көрүңүздөр сиздер. О шаардын ичине мынабу Куркаттагы Круговойдон баштап, туугандар, пробка менен кыйналып барбайсыздар. Убактыңыздарды кыйла эконом кыласыздар. Эми адреске келсек, караңыздар. Арка менен түз эле шаардан чыгып келатканда 400 метр жүргөндө жолдун сол жагында болуп калат. Эгерде сиздер Фуркат Круговойдон шаарды көздөп кирип келаткан болсоңуздар, туугандар, могул светофордун жанында Мырзали акабыздын самсасы бар. Ушул жерден бир аз эле өткөндө жолдун оң жагында болуп калат. Эми, туугандар, ичкери кирели, жүрүңүздөр. Маалыматтын баары мына ушул жакта. Анан кааласаңыздар, мороженое дагы бар экен, мороженое дагы магазинге келгенче мороженое алып кетсеңиздер болот. Канат ака, салам алейкум. Алейкум ассалам, келгиле. Магазин кут болсун. Рахмат. Мына ушул жердин основатели ушул Канат ака болот. Канат ака, канча күн болду ачылганыңыздарга? Ачылганыбызга бир айдын жүзү болду. Ошо оптом жана чекене баада ачканбыз. Биздин кызмат ушу шаар ичи, доставкабыз бекер. Мына Ош шаары боюнча бесплатный болуп атат доставка. Бекер, Ош шаары боюнча бекер Анан доставкабыз. шаардан тышкары болсо кандай болот, Канат ака? Шаардан тышкары болсо, көбүрөөк заказ болсо, ал жака деле бекер алып барып Жеткирип беребиз. бересиздер, э? Бекер ал жагы Бекер деле. ал жагы. Өтө сонун. Дагы кандай кызмат берип атасыздар? Мына баягы көпчүлүк баягы магазинден келип, сизден ушу товарларды көрүп алып кетет да, сатуучулар алып сатышат да эми алар дагы, туурабы? Ошолорго бир жакшы болгон, сонун болгон силерге шарт түзүп берип турат. Анан эми шаардын ичине, базардын ичине кирип отурбастан, убакыт эконом кылып, биз айткандай, мынакей, келип алып кетсеңиздер болот экен. Анан бул жерде Кыргызстанда кандай суусундук болгон болсочу, мынакей, мен бул жака өтөйүн, Канат ака. Баардык суусундуктун түрлөрү бар экен, мынакей, охо, мынакей, Султан чай бар экен, адреналиндер, Кока Кола, Фанта, Пепси, анан фьюстүү чайлардан бери, кыскасычы, туугандар. Суулардын баардык түрлөрүнөн бар. Анан бул жакта мохитолор да бар. Ассортимент чындыгында аябай чоң экен, туугандар. Эми бул жер азыр эки этажкалуу болгон. Азыр биз биринчиде турабыз, анан минус бир да бар. Канча эме бар эле этекте? Ал жакта үч комната бар подвалда. Ал жакта каалаган количестволор бар. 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 Бардыгы бар. Мынакей, туугандар, көрдүңүздөрбү? Бул негизи абдан жакшы экен. Караңыздар, мына ушул жерде соода кылат экен агабыз. Мен эми бир сыйра айлантып, азыр ушул жерде сууларды көрсөтүп атам. Анан сиз газировка суу ичпесеңиз, мына жерде, туугандар, Легенда жана башка газдалбаган суунун түрлөрү бар экен. Туугандар, биз адрестерди айтып өттүк. Анан дагы толук маалымат алам десеңиздер, Канатка келсеңиз, сиздин номериңизди мен жазып коем, түз эле сизге чалышат. Байланыша бересиздер. Байланыша бересиз. Иштөө убактыңыздар канчадан канча иштейсиздер? Эртең мененки 7ден кечки 9-10го чейин. Кечки 9-10го чейин. Без выходной. Эң эле жакшы жери, туугандар, бул дүң жана чекене бат экен. Көрдүңүздөр, а? Анан тойлорго да келип, ушул жерден сууларды алып кетсеңиздер болот экен. Туугандар, салыштырмалуу башка жактарга караганда бир топ эле арзан экен. Мынакей. Мындай мүмкүнчүлүктү колдон чыгарбаш керек. Азыр мынакей уже ар тараптарга барып эс алганы кетип атасыздар. Ушул жерге келиңиздер, ушул жерден мына даамдуу болгон ушул суулардын түрлөрүнөн алып кетсеңиздер болот. Видеону магазинде бар достор менен, ушул суусундуктар менен иш кылам деген достор менен видеону бөлүшүп коюңуздар. Толук маалымат алганды мына ушул Канат акабыздан ала берет. Ассалому алейкум жалпыңыздарга.